Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кудуз Жолдубаева. Бүгүнкү маегибиз Кемпирабак кетти. Активист саясатчылар эмнеге дагы деле абакта деген теманын алкагында болмокчу. Биздин эфирибиздин коногу укук коргоочу, Кемпирабат иши боюнча бир айыпталуучу Рита Карасартова. Рита айым, саламатсызбы? Саламатчылык. Сиз менен амандыкта баарлашып жатканыбызга кубанычтабыз. Ритайым, бүгүн 1 май райондук сотунда Кемпирабат иши боюнча процесс болуп, баш коргоо чарасынын мөөнөтү дагы 2 айга узартылды. Азыр ошо сот залынан болгон бир кыска тасманы көрсөк, андан кийин анан суроолор койдулу. Тасмада көрүнгөндөй жараян ызы чуу менен коштолуп, адаттагыдай эле жана адам укуктарын чектөө, бузуу деген сыяктуучу. Бул жерде камактагы айыпталуучуларга жада калса суу берүүгө уруксат жок деп конвой кызматына айтып жаткандыгын көрсөк болот. Мамлекеттик сырды камтыган маалыматтар бар деп соттук жараянды териштирүүнүн өзүн жабык кылып салышты. Ал кандай мамлекеттик сыр болушу мүмкүн бул иште? Негизи мен ойлойм, бул иште таптакыр мамлекеттик сыр жок, деги эле кылмыш курамы жок. Ошондуктан сотко ачык айкын болсо, журналисттер кирип, баягы ар бир тараптын жөөлүү себептемелерин, далилдерин талдап, анан ушул кыймыл аракети кылмыш бекен деп талдап атканда, биздин мамлекеттик жанагы тергөөдөгү иштегендер, прокуратуралардын иштери баягы талкаланмак да. Ошон үчүн ач кулактан тынч кулак жабык өткөзөлүк дейт. Анан ушу кыргызстандыктарга айтып кете турган нерсе: акыйкат, баарыбыз кайсы деңгээлде болосун, акыйкат башкарууну талап кылабыз. Айыл өкмөт болобу, аким болобу, президент болобу, сот болобу, министрлер болобу, биз айтабыз акыйкат иште дейбиз да. Ушу акыйкат башкаруунун эң негизги принциби бул ачык айкындылык. Жашыра турган эчтекең жок болсо, тескерисинче келгиле элдик сотко салалык, мынакей сот жүрүп атат, мына могулардын жасаган иштери мындай болгон, каралачы кандай иштерге барган, кандай курал жарактарды алган, канча деген акча келген буларга, канча деген сүйлөшүү жүргүзүп эл топтогон деп көрсөтүп бериш керек болчу да. Көрсөтө турган эчтеке жок болгондо ушундай мамлекеттик сыр деп, анан буга чейин ушундай орусча громкий деп коет, чоң чоң иштер болгон. Мисалы үчүн Койташ маселеси боюнча ал жерде баягы УКМКнын альфасы, алар келип кармагандары көп материалдар мамлекеттик сыр деп, но ошондо дагы алар мамлекеттик сырды өзүнчө бөлүп ушул отурумда карайбыз, аяка эч ким кирбегиле деп, а калган маселелерди ачыкка чыгарганда, бул Кемпирабат иши боюнча баардыгы жабык, булардын кылмыш жасаганы жабык, секреттүү материалдар менен далилденген дегени, бул биздин бийлик, биздин чөйрө дагы ылдый, дагы мыйзамдуулуктан алыс кеткенин эле бир белгиси да. Мурун биз талап кылып, ачкыла деп сотторго барып, аларды жазып, ушундай жөн жок, мындай ачык айкындуулуктун аркасы менен элдердин көңүлүн буруп келгенбиз да. Бүгүн элдин көңүлүн буралык десек дагы, бизди көп учурларда ушундай, силер азыр сыртка чыгып алып туруп сүйлөсөңөр, тети ичиндеги жаш балдар чыкпайт деп коркутканга өтүштү. Ошон үчүн
интервьюсун деле берип эле мейли балдар чыгып алсынчы деп күтүп атканбызда бүгүн тилекке каршы кайра эле 2 айга узартып салган. Аябай өкүндүрдү, мен сот залынан чыгып алып аябай жаман абалда болдум да. Ритайым, ошо бүгүн кечээ ошо жактоочу Нурбек Тактакунов өзү баягы коомдун сотуна кайрылып жатам деген билдирүү таратты да. Элдин соту адилеттүүлүккө алдаганча жакын болот деди да жактоочу өзүнүн кайрылуусунда. Анан эми ошо коомчулукка жеткире турчу кайсы маанилүү жагдайлар бар иште? Анан кантип кайсы жолдор менен эми жеткирсе болот? Сотту болсо жаап салышты. Сыр бар деп аны да жаап Биз салды иште. негизи биз айыпталуучулар эч кандай кагаз сырга кол койгон жокпуз. Биз айттык, биз элге жеткире турган маалымат болсо биз элге жеткирип турабыз. Анан кандай бир мамлекеттин коопсуздугуна мындай тийгизе турган бир маалыматты жайылтып ийе турган болсо, кандай бизге дагы бир үстүнө кошуп ошондой кылмыш иш козгосун. Мен өзүмдүн баамымда андай мамлекеттик сыр ал жерде жок. Ошон үчүн баягы агартуу иши деген маселе бар да, эл билиш керек. Анткени себеби көп ойлойт, тетиги бийликти сындап жүргөндөр отурганы туура, алардын тилин кыскартыш керек депчи. Бирок коом күчтүү болбосо, жарандар бийликтин жасаган ишин көзөмөлдөп, эй сен туура эмес жака басып баратасың, менин төлөгөн салыгымдан сен айлык алып атып кайка кетип баратасың деп айтпай турган болсо, биз эч качан өнүгүү жолуна түшпөйбүз. Бийлик эмне айтса эле баарыбыз башыбызды жерге салып отурсак, бул тоталитардык башкаруу. Бирөөнүн бизнесин тартып алышат, бирөөнүн камап салышат, анан элдер акырындан акырындан корку башташат өзүнүн пикирин айткандан. Ошон үчүн мамлекет, өлкө өнүгүүнүн бир эле талабы бар, бул күчтүү жарандык коом. Ошон үчүн күчтүү жарандык коомдун аркасында алардын ой пикирлери, алардын талдаган анализи, анан ушундай адвокаттар чыгып бүгүн момундай момундай болду деп юридикалык жактан айтып берип, бизде болгон айыптоочулар өзүнүн позициясынан айтып берди. Бүгүнкү күндө мен биздин иш боюнча эмнеге нааразымын? Мен айтам, ачык айкын өткөрүлгөн. Жабык өткөзүп атканы бул эң чоң ката. Анткени себеби жабык өткөзүп аткандан кийин эле уже ишти карабай туруп эле бийликке айта турган эчтекеси жок деп эле чыгарып койсок болот. Эгер айта турган нерсеси бар болсо, биз курал жарактарды сатып алып, акча алып, бир нерсе чын эле бийликти басып алуу, анан аны кармоо, удержание деген статья менен бизди күнөөлөп атат. Ошондой эле бар болсо, алар шоу кылып, баягы билесиңерби, 7 апрелде болгон чоң залда болуп, телевизордон көрсөтүлүп, ар бир айткан кишинин сөзү көрсөтүлүп, эл көрсүн деген кылган ошондой нерселер болмок да. Мына көрдүңөрбү, мына момундай кадамга барсаңар бул 10 жылдан 15 жылга чейин эркиңден ажыратыласыңар депчи. Бүгүнкү күнү ушу жабык деген эле маселе, бул акыйкат чечим болбойт. Мына бүгүн эле аябай көп сөздөр айтылды, но бирок биз даже мындай тарых үчүн видеого тартып алалык десек тарттырган жок. Биз эмне деп сүйлөбөйлүк, эмне деп айтпайлык, эмне менен кандай далилдерди алып келсек дагы ал маанилүү эмес. Минтийип карап коюп эле эки прокурор отурат, прокурордун айтканы айткан, башкалардын сөздөрү эч нерсе менен тең келбейт. Ошон үчүн жабык процесс дегенден кийин эле уже көп 80% бул иштен үмүт үзүлгөн да. Дээрлик ушул тергөө иштери 8 айга созулуп, иш 52 томду түздү. Негизги беренелер ушу жана сиз айтып өткөн бийликти күч менен басып алуу, башаламандыктарды уюштуруу деген беренелер менен айыптар коюлуп жатат. Генприват иши баягы чуулгандуу саясатташкан иш экени бул маалым эле баарыбызга. Кармалган адамдардын саны боюнча дагы бул баягы резонанстуу чоң иш болуп жатат да. Соттук териштирүү деги аягына чыга, мына өзүңүз да айтып кеттиңиз, жактоочулар да айтып жатат, иште кылмыштын курамы жок депчи. Бул жөн гана саясат деп. А саясат эртең бизде өзгөрүп кетиши мүмкүн Кыргызстанда. Аягына чыгабы бул сот? Негизи элдер түшүнүш керек да, бул соттун эмнеси менен оор. Баягы кул Маатовторду, баягы мектепти туура эмес салды деген иши бар эмес беле Ленин райондук сотто. Ошондо 14 киши айыпталуучу болчу, баарын жанагы клеткага отургузуп коет, алар батпай ошол жерде 14 киши отурат, 14'ünün жактоочусу, анан туугандары болуп бир да залга батпай ушундай бир ызы чуу менен өткөн да. Ал жерде 14, а биздики 25. Биз бир чоң залга алып, анан айыпталуучуларды бөлүп коет. СИЗОдо отурган 14 биякта, үй камагында жүргөндөрдү өзүнчө кылып, ортосунда мынакей 25 айыпталуучу болсо, ортосунда 40'ка жакын конвой турат, бизди бөлүп бири бирибизге жакындатпай. 25'ибизден 25 жактоочубуз прокурор, сот,
секретарь болуп отуруп бир кичинекей бөлмөдө дээрлик бир 100'гө жакын адам болот да. Анан суу ичирбесе, анан конфликт болсо, эшикти ачып койсо ошол жерден кирген дем дагы жетишпейт да. Ушунчалык бүгүн башым ушундай ооруп чыкты. Сыртка чыккандан кадимкидей мындай аба жутуп, а көрсө аба жетпегенден башым чыңалып баштаган турбай деген болду да. Анан бир 3 саатка чейин созулду ишибиз, 2,5 саат. А бир эле маселе чечилди жанагы. Бүгүн Азимбек Анаркулович чыккан жок, кантпени ооруп атат, аябай шишип, даже көзү ачылбагандай шишип кетиптир деп. Анан акыркы күн болчу, бөгөт коюу чарасын караганга, анан судья мейли анда кийин өзүнчө бөлүп коюп бөгөт коюу чарасын карап берди дагы. Ал жерде дагы мыйзам бузуулар толтура. Анан биз азыр уже чын айтканда мыйзамды деле карабай калдык. Мындай мыйзамдын так мындай эмете турган жерин айта турган болсо, анда бүгүнкү соттук процесс вообще болбош керек болчу да. Азимбек Анаркулович жок, бүттү, болбойт депчи. Бирок судья түшүнөт да, эртең бөгөт коюу чарасы түгөн аяктап калса силер чыгыш керек болот да. Ошон үчүн бүгүнкү күндө мындай биз келле УПКда мындай, ГПКда тигиндей, УКда мындай деп деле ушунча адвокаттардын мындай далилдери эч нерсеге тет эмес да. Анан чын айтсам мен ойлойм, ошо бизди булар жүдөтүш керек да, чөгөлөтүш керек, ошондо туура эмес айтыптырмын деп айтканга бизди түртүп атат да. Анан ошо жасаган мамилелери, жанагындай эле суу бербей койгону элем, суу ичип атса эмне болот эле, ошо ысык комнатадан келди. Тиякта отстойник деген бар, жанагы решеткада камалып турган жер аябай ысык, ошо муздак сууну сырттан алып келип мындай берилечи ичип койсун дегенге тоскоолдук кылып, ар бир конвойлор өзүнчө президент, соту өзүнчө президент, прокуратурасы өзүнчө президент болуп өздөрү баары кыйын да. Анан мунун баары ошо бизди кичине мындай кемсинтип, чөгөлөтүп, элдин алдында мындай жаман көрсөттүү, анан өзүбүздү деле мындай ирентиткен бир абалга алып келип атат. Бирок бүгүн камалган балдарыбыздан карасак, мындай духу бар, сүйлөгөн сөздөрү, тамашаны кошуп дагы жакшы сүйлөп атышты. Кандай болбосо дагы аягына чыкпайт болуш керек деп ойлойм. Анткени себеби соттук териштирүүдө карай турган деле эчтекеси жок да. Анан мен ойлойм, ушу бир саясий бир кандай бир сүйлөшүүнүн аркасы менен чечилет болуш керек. Азыр ошо кичине эстерине келип турсун деп бизге акарат көрсөтүп аткан кези деп ойлоп атам да. Ошо сиз өзүңүз жана айтып өттүңүз, бүгүнкү соттук отурум Азымбек Бекназаров да бир айыпталуучу ошо ооруп калгандыгына байланыштуу жылдырылды депчи. Негизи эле Марат Баязовдун дагы абалы жакшы эмес, медициналык кароодон өтүш керек деп жактоочусу билдирүү таратты. Деги эле абактагылардын медициналык жардам алууга укугун чектөө мыйзамсыз да. Ошо негизи эле баягы саясий үмүттөгү иштер боюнча биз канча жана иштерди көрүп атабыз, канча абактагыларды көрүп атабыз, ошолорго мындай толук кандуу медициналык жардам алууга мүмкүнчүлүгүн чектеп атышат да. Бул эми мыйзамсыз да. Көп учурларда ошо социалдык тармактарда жөнөкөй кишилер эч качан мындай оорчулук, мындай кырсыктар менен эч качан кабылбагандар күлө беришет да. Мындай ой, чоңдор түрмөгө камалса эле дароо ооруй баштайт деп, ошо ооруду деген билдирүү. Мен өзүм отурганда балдарым мына апамдын зобу минтип атат деп баягы айтса, мен кереги жок, айтпай эле коела деп омбудсмендер келсе жакшы эле өзүм сезип атам деп баягы өзүм кармаганы менен 8 айдын ичинде бир топ ден соолугум ажыраптырмын да. Ден соолугуманчы, анткени себеби зобум почти 2,5 эсе өсүп кеткен. Өзүмдүн ушундай психологиялык жактан дагы эле өзүмө келе элекмин. Жашоодо эмне кылыш керек, кайсы багытта жүрүш керек, эмне кылсам деген маселе дагы эле мындай. Анан экинчиден, биз сыртта жүрсөк тигилер ысыкта комнатада тыгылып отурат деген нерсе бизди аябай ичибизден жемелеп атат да. Ошондуктан мындай ар бир адам ошол кыштын күнү сементтин ичинде суукта, жайдын күнү ушунчалык адам чыдабаган ысык, жөн эле 2-3 вентиляторду сайып койсок дагы дем жетпей атканда, а мен июнь айында отургам. А элестетелим, о июлдун ысыгында жөн эле куйкаланды болуш керек да. Анан баары албетте ден соолукка таасир тийгизет. Анан көп учурларда ошо мен деле СИЗОдон байкадым, баланчам ооруп атат десе деле баарына аспирин, амоксициллин берип коюшат да. Ал уже прям ай карачы, уже тиги такыр эле болбой калды деп урушканда гана ии деп
баягы биздин Перизат Суранованы уже прям носилкамен көтөргөндөн кийин уруксат берди. Берки агайлар да уже сап-сары болуп уже такыр чыдабай калгандан кийин уруксат берди да бул кайра эле жанагы да кемсинтүү адам чыдабас бир условияга түртүп бийликке туура эмес сөз айткан кандай болот экен билгиле деген эле маселе да. Ошон үчүн мен бүгүн аябай жаман абалда болдум. Анткени ушунча баягындай да өзүн жери үчүн чындык үчүн күрөшкөндөр бул улуттун эң баягы каймагы десе болот да. Анан макул каймак болбосо деле бир үй бүлөнүн баласы, бирөөнүн атасы, бирөөнүн жолдошу аябай жаман экен. Мен бүгүн ушу кичинекей балдарын кучактап аталарын күтүп келген аялдарын көрүп аябай ичим женим кейиди да. Баары күтүп атышат. Анан анын ичинде мынакей Азимбек Анаркулович 67-ге келип калды, ооруп атат. Марат Баязовго кайра кайра эме чакырып атышат. Анын ичинде ооруп атып, но бирок айтпай аткандар деле толтура. Мен аны билип турам, анткени мен өзүм ошондон өткөм да. Ой, баары жакшы, чыр чыгарбай эле болду, мен сонунмун деп коюп. А бирок бүгүнкү күнгө чейин ошо өз каалоома келе албай атам да. Анан алар да ошондой. Ошон үчүн бул эле ушу мындай чоң глобалдуу карай турган болсок, бул ушу эми дагы чыдай тургула, көрөсүңөр деген эле маселе да. Ошон үчүн баягы укук коргоо органдарынын баары эле петиция жазып атышат, бошоткула, мындай болбойт, мынакей 25-нин 11-ин бошотконсуңар, эч ким качып кеткен жок, баары Кыргызстанда эле жүрөт. Баары билет, даже судья деле билет, ошол жакта отурган тултуюп бетин табакта кылып отурган прокурорлор деле билет. Бирок саясий буйрутманы аткаруудан чыга албагандыктан жерди карап тиктеп коюп эле отурушат. Анткени себеби баарын тыяк чечет деген эле маселе да. Ритайым, сизди негизи абакта башка айымдарга салыштырмалуу көп кармашты. Башка айымдарды ошо жазында эле кой берсе, сизди ошо июндун этегине чейин кармашты. Бул аябай коомчулукта талкуу жаратып, нааразычылыктарды жаратты. Жалгыз айымды эмне мынча кыйнадыңар деген. Анан негизи ошо сизди мынча кармаган себеби эмне болду? Сиз менен соодалашуу аракети болуп жаттыбы? Сизди унчукпай отур же баягы өзүңдүн позицияңдан кайт деген эмелер болуп жаттыбы, талаптар? Жок, соодалашуу деле болгон жок. Баарыбыз отурдук. Чын айтканда баягы баары камалганда биз тети жазында эле бирдиктүү Кыргызстандын бирдиктүү демократиялык кыймылы деп ар түрдүү кишилерди бириктирип келгиле ачык айкындылык, борбордон ажыратуу деп ушу сөз эркиндиги деген ушундай баалуулуктарды мындай карап коюп туралык. Анткени тоталитардык режим дайыма ошолорду мындай басмырлай баштайт да деп ошону чогулганбыз. Анан Кемпирабадка келгенде дагы келгиле ушуну талкуулайлык, дүйшөмбү күнү уже парламентке ратификация келет, парламентти кысып коюу жеңил эле. Мынакей бир депутат даже Кемпирабад деп деле толугун айткан жок, ошонун эле бир четин бир нерсени айтып койсо дагы 2 жыл мурун шайлоочуларды сатып алуу болгон деп туруп акырын кетирип салышты, мандатын алып салды. Бул баары көрсөткүч. Анан биз да ошол жакта ошо чогулуп алып, давайте ким кайсы депутатты тааныйт, ратификация кол койбогула деп өзүбүздүн конституциялык жарандык өзүбүздүн өкүлдөрүбүзгө болгон иш аракеттерди булар парламентке барып зордук зомбулук көрсөткөндү пландаштырган деп жазып коюшту да. Ошондо баягы айымдардын баары отурганда мен аябай ичим күйгөн себеби биз баарына келип бергиле ушундай маселени карайбыз деп аябай көп кишилерге, активисттерге, жана жаш балдарга, айымдардын баарына ушундай чакыруу кагаз бергенбиз. Анан келгендерди калып калып атпайбы, ошо калгандар алар калып калышты да. Кандай бир үй бүлөлүк ситуациясы менен мындай маселелерге эч качан кирешпей туруп эле, мисалы үчүн бир жаш балабыз ушу мен Кемпирабадтын маалымат алып келейинчи деп эле барган дейт да. Анан азыркы күнгө чейин ал камалып жатат да. Анан ошондо мындай орусча айтканда чувство вины болуп, ушу балким чакырбай койсок, отурбай калат беле деп ичим ушундай ооругандан кат жазгам. Садыр Нургожиевичке кат жазгам, айымдарды кое бер, алар жыйынга келген, ошол жакта катышып туруп эле мына бүгүнкү күндө ушундай силердин саясатыңардын курманы болуп атат деп анан кое бергенде мен ошол каттын деле таасири болду. Анан экинчиден 2 жолу жыйын болгон парламентте дагы, Ак Үйдө дагы ушул Кемпирабадтын ишин бизге түшүндүрүп берүү маселеси. Анан ошол жерден дагы катуураак сүйлөгөнбүз. Силер мындайга укугуңар жок, спорный эмес территорияны алма. Укугуңар жок деп аябай
суу айтканбыз анан ошол кезде эле камаласыңар деп бизге эме кылган Бекназаров да башкаларды камайтпа депчи а көрсө баарыбызды дүң ушундай камаганга даярдап атышыптыр да Детайм, ушул эл аралык амнистия уюму сиз тууралуу өзүнчө петиция чыгарды. Ошол активист Рита Карасартова мыйзамсыз камакка алынган, андыктан ага баягы колдоо көрсөтүү максатында документке кол коюуга чакырабыз деп атат да. Анан уюмда белгилешкендей, мамлекеттин саясатын жана бийликтин чечимдерин сындоо бул кылмыш эмес. Сиз бирок бизде башкача болуп атат да азырчы. Сиздин айткан адам эле же өзүнүн бир талаптарын айткан адам деле алып барып эле камоо коркутуу болуп атат. Сиз бул петиция соттук иштин акыйкат каралышына бир таасирин тийгизе алат деп ишенесизби? Же биздин бийлик дагы эле эч нерсе өнүктүрбөй өзүн билге алат. Негизи көп кишилер таң калып атат да эмне үчүн 25'и камалса эл аралык уюмдар Карасартованы эле жактап атышат бул көрсө кожоюндар ошол жерде турбайт деп аябай комментарийлер ушундай чыгып атат ошон үчүн мен кичине түшүндүрүп кетейин ушул эл аралык амнести деген уюм бул бейөкмөт уюм ал 1961 жылы негизделген анан дүйнө жүзү боюнча ошо 7 миллионго жакын өзлөрүнүн агенттери бар баягы адам укугу жөнүндө сүйлөп сөз эркиндиги жөнүндө сүйлөп анан ошол сөз үчүн бийликти сындаган үчүн камалгандар болсо дароо ошол кейсти жазып анан башкы офисине жиберип анан алар кейстерди карап туруп анан бир жылда 10 эле ушундай укук коргоочуну булар колдойт экен да анан бияктын да региональный офиси менин кейсимди жибергенде мындай аябай деле колдойт деп ойлогон эмеспиз дейт анткени себеби азыр Украинада Иранда кандай Афганистанда дүйнө жүзүндө кандай деген адам укугун тебеленген маселелер болуп атат анан биз баягы өзүбүздүн эмебизди жиберип койсок сизди кол көтөрүп ошо 10 адамдын ичинде дүйнөдө 10 укук коргоочунун ичинде силер кирдиңер деп мен мага андай видеоролик тартканда келгенде мен суратпаймынбы башка кемпировачыларга качан барасыңар депчи анан жок биз ушу сизди анткени сиз укук коргоочусуз биз ушинтип силердин кейсиңерди даярдаганбыз депчи ошон үчүн бул бейөкмөт уюм бир да мамлекеттен бир дагы саясий партиядан акча албайт адамдардан кадимкидей эгер силер сөз эркиндигин адам укугун колдогуңар келсе ушул жерге там кичинекей акчаңар болсо да салып тургула деп аябай чоң акчаларды чогултуп баягы петицияларды жазып өлкөлөргө жиберип анан ошо эмеде бар марафон писем деген бар ошо кат жаздырып анткени себеби ушу марафон писемдин алкагында СИЗОдо отурганымда дагы каттар келген да мындай открытка даярдап жасап коюп эже сиз менен сыймыктанабыз держитесь баары жакшы болот бекем кучактайбыз сиз ушундайсыз депчи отуруп алып ыйлагам дагы дедимчи анан ал кезде деле мен ушу амнести деген эмне экенин мындай кат жиберилген болот экен деген эчтекени билген эмесмин ойлоп койгом апей жапжаш балдар эле ушундай нерселерди жазып атса мен мурун өзүм чоң эле укук коргоодо жүргөн аял ошо камакта жаткан кишилерге ошо ай держись деп кат жазып аптырмын деп отуруп алып ушундай кубанганымда көрсө бул ушу дүйнө жүзүндө ушундай өзүңөрдүн чындыкты айткан сөз эркиндигин ар биринин өзүнүн ким экенин тааный турган мындай жактаган кишилерге колдоо көрсөтүп тургула деп жок дегенде башка жагынан колдоо көрсөтпөсөңөр кат жазып тургула деген ушундай чоң эмеси бар экен да ошон үчүн бул амнести сотко таасирин деле тийгизбейт анткени себеби сот көбүнчө айтпадымбы өйдө жактан мындай көз каранды жалпысынан укук коргоочу деген ким эмне үчүн бул маанилүү эмне үчүн адам укугу бул ар бир адамга тиешелүү деген маселе мындай өйдө жакка чыгып элдер ошону билип анан окуучулардын арасында ушундай кат жазсаңар болот деген нерсени коркпой жасаса бул дагы чоң кыймыл да анткени тоталитардык өлкөлөрдө мугалимдерди да жазалашы мүмкүн эмне үчүн силер кат жаздырасыңар депчи булар жаш балдарды да үйрөтүп ролик жазып мынакей моундай адреси бар ушул жерге жазгыла тиги жерге жазгыла деп ушу дүйнө жүзү боюнча ушундай катты жаздырышып анан кат келе баштайт экен да бул аябай мындай дем берет күч берет анткени себеби биз дүйнөдө жалгыз эмеспиз эгер мисалы үчүн Украина бүгүн өзүнүн эгемендүүлүгү үчүн күрөшүп атса ал сөзсүз түрдө бизге таасир тийгизет ошон үчүн алар өзүнүн жерин өзүнүн өлкөсүн коргоп алганы бизге абдан маанилүү да анткени бүт дүйнө ушундай бири бири менен байланышкан
адам укугу дагы ушундай бир өлкөдө эле мына жакынкы эле Афганистанда аялдарды тышка чыкпайсың, окубайсың, паранжа кийбейинче эчтеке кылбайсың деп атса, алардан мындай эле колун сунса эле Таджикистан, Таджикистандан мындай эле колун сунса бизбиз. Ошон үчүн баягы мамлекет өлкө кайсы жерге мындай ооп кетет, тоталитардык жакка деп. Анткени Садыр Нуркожоевич ал ойлоп атса керек, мен мындай катуу кол менен ситуацияны мындай жөнгө салып кете алам депчи. Ага чейин деле кыйын кыйын президенттер болгон, кудум ушундай ойлонушкан да. Бирок эл кандай бир кондицияга чейин жеткенде уже эчтекени карабай калат. Мейли ошо октун астында деле өлө берейин деп туруп анан чыгып анан ар бир революция мына ай ушу акырына чейин иштеп бүтсүнчү. Мен дагы президенттин срогун иштеп бүткөнгө каалайм. Анткени ар бир революция бизди укуктук жактан аябай артка кетирип атат да. Ошон үчүн өзүнүн срогун иштеп, элине жасай турган нерсесин жасап, бирок ошо сын пикир айткандардын тескеринче колдоп кое турган болсо, күчтүү өлкөнү только күчтүү жарандык ком менен курса болот экен. Башка вообще жол жок экен. Бул канча деген мамлекеттердин баарын изилдеп, ушундай узкий коридор деп китеп чыгарыптыр. Даурон Ачемоглу окуп көрүш керек. Мен да ошо СИЗОдо турганда окудум. Көрсө мына могу жерде жаткан турбайбы деп баягы эмнеге кечке эле ошо жарандарды окута берет, эмне үчүн айылдарга барып элдерди окута берет деп көрсө ошо күчтөнгүлө, өзүңөрдүн укугуңарды билгиле, өзүңөрдүн бюджетиңерди көзөмөлдөгүлө деп атканы алардын ошо ушуга жеткен экен да, жетишкен экен да. Эй ошо күчтүү эл болсо өзүнүн айыл өкмөтүнүн башчысын, акимин жөнгө салып алат деп мен буга да мен ишенем. Ошон үчүн бүгүнкү күндө амнестинин иш аракеттери бул жалпы ушу сөз эркиндик канчалык баалуу, адам укугу канчалык баалуу экенин көрсөтүп турат да. А сот отурумуна көп деле таасир тийгизбейт. Дүйтайым, жана ушу Ороз айым Нарматова менен Талант Эшалиевдин ишин өзүнчө бөлүп кароо тууралуу чечим алыныптыр. Бул эми баягы коомчулукта бир түшүнүксүз суроолор жаратып жатат да, эмнеге дегенчи себеби? Эмне себептен бул эки адамдын ишин башка бөлүп карап атат да силердин иштерин? Мындай түпкү эмесин билбейм, себебинчи. Анткени себеби биз ойлогонбуз, мындай тергөөлөрдө мындай эме бар да, жанагы тергөө менен кызматташам деген бир ыкма бар да. Анан кызматташам дегенде ошо жеңилдик берген адам тети кара сартоо шүмшүк мындай кылган, тигил шүмшүк мындай кылган деп баягы эме кылат да башкаларга бир маалыматты атайын. Анан кийин айыптап атканда башка деле жөөлүү себеп жок да, тигинин айтысы боюнча ал муну кылган деп эле сотто беришет да. Мен көп соттук отурумдарга ошо өзүмдүн ишим боюнча барып калгам. Анан көп учурларда ошо эме менен тергөө менен кызматташат деген ошого да, тигиге терс көрсөтмө бер деп коет да. Ороз айым андай көрсөтмөнү бизге берген жок деп ойлойм. Анткени себеби мен аны менен СИЗОдон тааныштым. Мен аны менен бирге иштешип дагы, жазышып дагы экөөбүздүн мындай мамлекет өнүгүүсү жолу кандай болуш керек деген даже көз караштарыбыз окшош эмес да. Анткени мен демократия, ачык айкындуулук десем алардыкы башка көз карашта. Ошон үчүн аны менен эч качан мындай тыгыз иштешкен эмеспиз. Ушу Кемпир абадка келгенде бири бири менен тыгыз иштешпей көз караштарыбыз таптакыр башка кишилердин баарын бириктирип салды да. Мисалы үчүн азыр мына жапжаш менин уулума 1 жаш болуп экен. 94-жылкы Ильгиз Шаменов. Ал да Россияда жүргөн, аны эч ким кармап келген эмес. Ал өзү билет сатып алып, өзү келип, эмне үчүн мени айыптап атасыңар деп жапжаш бала кабалып жатат. Аны өмүрүндө тааныган эмеспиз. Ошо чогуу тергөөгө бараткандан анан тааныштык да. Ошон үчүн көз караштарыбыз таптакыр башка. Ал Россия бул кыйын өлкө, ошону менен бирге болушубуз керек деген көз караштары биз башка көз караштарыбыз. Ошон үчүн ушу Кемпир абад баягы ачык айкын болсун, бизге документтерди көрсөткүлө, мыйзам чегинде болсун деген маселенин тегерегинде биз азыр мындай каныбыз кошулган адамдар бир команда болуп калдык. Ошон үчүн алардын Эшалиевди көбүнчөсү мен ойлойм бул ошо биликтин эле адамы. Анткени себеби ошо бир жарым жыл мурун иштеге баштала электе ушу биздин азыркы камалып жаткан байкелерди тамакка чакырып бирге бололу, мен чоң казактын жигитимин деп чогултуп аткан жигит болгон экен. Мен тааныбайм даже, кийин байкелер айтып берди да биздебиз деп айтпады беле депчи. Анан кийин ар бир ушу
жолугушууга барып анан бизди мындай катта жүрөбүз эмне жөнүндө сүйлөшө атабыз анткан ошол деп ойлоп калдым. Анткени ал дароо эле жүрөгүм ооруйт деп четке чыгып кетти. Кийин жабык томдордун ичинден карасак ошондой бийликке же милицияга иштей турган мындай аябай жөөлүү себептери бар экен да. Аны азыр айта албайбыз. Баягы аны жабык том деп коюшканда биз күчкө салып эле жабык томдорду көзүбүз менен бир көрмөйүнчө биз кол койбойбуз атып бир карагандыз, анан ошол жерден ошондой себептерин көрүп калдык. Кийин сот отуруму болуп ошол маалымат ачыкталгандан кийин балким айтылат болуш керек да. Но бирок ошо мындай орусча айтканда мындай күчөп отурган бала экен да ошо правоохранительный укук коргоо органдарында. Ошон үчүн алардын өзүнүн эле кишиси деп бөлүп койду. Анан Нарматованыкы дагы кандай бир сүйлөшүүлөр болсо керек деп ойлодум. Но эң негизгиси бизге жаман нерсе жазып кандай нерсе кылам жок, жаза турган эле нерсеси сокчу, анан өзүлөрүнүн ушундай чечим чыгарды окшойт да. Бизге белгисиз да эмне себептен аларды бөлүп кеткен. Түшүнүктүү. Ритайм, сиздин кичине интернет байланышыңыз начар болуп атат окшойт, видео топтоп калып атат. Эми мындай жыйынтыктай келгенде Генприват кетти, активист саясатчылар эмнеге дагы деле камакта деген суроого сиз жана жооп берип кеттиңиз, дагы деле камакта болуп атышат депчи. Бирок негизи аларды кармап отурган себеби балким бийлик дагы деле чочулап жаткандыр. Бирок эмненен чочулап жатат? Эми алар эмне камактагылар чыгып алып өздөрү мисалы ошо тергөө ойлоп тапкан тиги башаламандык бийликти басып алуу беренелерин эмне аткарат деп атабы, эмне деп атат, эмнеден чоочулап жатышат? Эмнеге саясатчыларды, активисттерди азыр 14'кө жакын адам, 14 адам дагы эле камакта, эмнеге аларды кой бербей жатат да? Себеби башка. Эмнеден бийликтин чоочулап жаткандыгы? Негизи биз ушу камакта жатканда ошол жөнүндө өзүбүз талкуулаганбыз да, бизден эмне коркот? Мисалы үчүн бүт текшеришти, эч кимибизде акча жок, эч кимибизде мынакей прям кыйратып эле эл деле чыга калып бошоктондук эле боштондук деген жок. Байкуш эле бак туугандарыбыз эле ай чыгарыңлар, баласы мынтип атат, энеси мынтип ооруп атат, чыгарыңлар деген кишилер эмнеге бизден коркот депчи? Чыныгы бийликти мынтип төңкөрүп салып тургандар алар сыртта. А биз, мен ойлойм, бийликке керекпиз. Орусча айтканда жана показательный порка деп коет го. Мына кечээ Мончого барсам бир эже айтат да: такыр оозубузду ачпай калдык, бир нерсе десек эле кемпировачылар дагы камалып кеткен таса кеткиңер келип атабы деп эле офендип фейсбукта эчтеке жазбай калдык, сүйлөбөй да калдык, сындабай да калдык дейт да. Бул ошо сүйлөсөңөр өзүңөр нукугуң ардында суу жок, ай суу жоктон өлгөн атабыз, бүт барып тургуп атат деген адамдарды дагы камагандар, бул баягы эмне баш көтөрсөңөр эле камаласыңар деген эле маселе да. Ошон үчүн а так мындай бул кишинин аркасында мындай бар анан дегенде эле жок. Негизи демократияны алдыга жылдырган, эркиндикти алдыга жылдырган адамдар аз болот экен дайыма. Аны түшүнө билген что ушул эркиндиктин аркасы менен силер бир нерсеге жетишесиңер деген аз болот экен. Ошон үчүн биз азыр азбыз. Ошо азды камап койгону бул жөн эле. Мына көрүңөрбү, ушундай болгон аты чыккан кишилердин баары камалды. Силер кимсиңер? Силер да камаласыңар эле көрсөткүсү келип атат да. А так аркабызда же акча болсо же бир башка бир нерсе болсо ал башка жерде болмок да. Андай кишилер азыр алар накта акчасы барлар, алар сыртта жүрүшөт да. Алар да бир күнү көтөрүлөт. Алардын Эң акчасын башкы бийлик ала баштаган. сиздерде ошо мекенге болгон сүйүү, чыныгы патриоттук сезимдер бар да. Ошондуктан баягы жер үчүн, мамлекет үчүн күрөшүп, мына канча ай абакта жаттыңарсыздар, азыр дагы жатышат мына бир катар айыпталуучулар. Эми ошо бүгүнкү теманы жыйынтыктап, анда сиздин маегиңизге терең ыраазычылык билдирмекпиз. Эми мындан ары эркиндикте гана баарлашып туралы. Аман туруңуздар. Дагы башка ушул Кемпироват иши боюнча айыпталуучулар, камакта айыпталуучулар дагы башкаргоо чарасы өзгөрүп чыгат деген үмүттө болуп туралы. Негизи эле бул иш өзү токтоп, же бир акыйкат аягына чыкса да акыйкат чечим болот деп күтөлү.
Ал эми Рахмат сизге. көрөрмандарга жана окурмандарга дагы бир жолу эскерте кетсек, биздин эфирибиздин коногу укук коргоочу, белгилүү укук коргоочу Кемпир-Абад иши боюнча айыпталуучулардын бири Рита Карасартова айым болду. Рита айым, саламатта туруңуздар. Көрөрмандар жана угармандар, эфирибизден көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.